14-февраль сүйүү күнүнүн урматына карата ырчы Данияр Эрматов Бишкекте өзүнүн жеке концертин берди. Эки бөлүктөн турган концерт Кожомкул атындагы спорт ордосунда орун алды. Жаштардын, өзгөчө кыздардын сүймөнчүлүгүнө айланган ырчы жигиттин концерт алдында кечеге болгон даярдыгын билип көрдүк. Концертке даярдык жакшы буйруса, азыр башталат, эми 40 секунд бираз кечигип атат, жарым сааттай. Анан Кудай буйруса, манай жакшы сахналарын бүт баарын даярдап койдук. Анан негизи эле коноктор рекламада айтылган эмес. Анан жада калса, бул жакта Казакстандан МС Сайлыбек байкебиз конок болуп келген. Анан мен аны популярдыгынан пайдаланып, рекламага кошуп жанагындай кылган жокмун. Байкебизди жөн эле кыргыз элими жалаң аз жаштардын арасында популярдуу хит байкебиз, ошон үчүн сюрприз катары чыгара турган болдук. МС Сайлыбектен реп. Энди Жоманов, Симонов, Таманов говорят. Блюманов, Пауэрм, Пауэрмет. I wanna база, I wanna база. Биттима фолимени, калмуны кеза. Мен реклама кылбаган себеби дагы мындай. Биринчи ойлоткам эмне? Кандай болот? Бул ар ким ар нерсе деши мүмкүн. Ошондуктан мен рекламасы жок эле бул жаштар дагы мындай. Мен концертимде өзгөчөлүктү кааладым да. Мындай өзгөчөлүк мындай күтүлбөгөн жерден эле МС Сайлыбек деп чыккан кааладым. Концертке келген элдин саны арбын болуп, отургучтардын 80% көрүүчүлөргө толду. Ошентип, арзышкандардын майрам менен куттуктаган ырчы жаңы жана эски чыгармаларын тартуулады. Сахналашы Айпери Куби кызы жана Клара Алибекова менен биргеликте дуэт аткарганы элдин өзгөчө кол чабууларына арзыды. Кечеде алып баруучулук милдетти аркалаган тамашачы Бакыт Осмонканов өз тамашалары менен элдин маанайын көтөрсө, 15ге жакын ырчы жагымдуу ырларын аткарышты. Ошондой эле Казакстандан келген ырчылар Бакытжан жана Альтаир дуэти өнөр көрсөтүп, кечинин башкы сюрпризи болгон репер МС Сайлаубек өзүнүн хит болгон Follow Me жана Баэзи аттуу ырларын аткарды. Come on, crazy, come on, crazy.
Бул рэп аткаруучунун ырына кейбир көрүүчүлөр кошулуп ырдашса, айрымдары түшүнбөйлө карап отурушту. Аларды зериктирбей Бакыт Осмонканов Моника Белучи командасынын оюнчулары менен залды кайрадан күлкүгө бөлөштү. Учурда Данияр Ерматов кийинки чыгышка даярданат. Оо, кандайсың Данияр? Жакшы, чарчаган жоксуңбу? Жок, чарчаган жокмун, аябай. Тескерисинче рахат алып атам. Себеби бул жеке концертте. Бул канчанчы концертиң? Баары мен үчүн келип аткан, мен баары эле мен үчүн келип аткандай сезип, сондурду атам. Бишкекке экинчи концертим. Экинчи концертим буга чейин 2013 жылы бергем, азыр 2016 жылы берип атам. Анда дагы ноябрда ден студенттерге мен азыр сүйүү күнүнө карата бердим. Жакшы, азыр болуп атат. Азыр кимдерди алмаштырып, которунуп анан тамактарды даярдап атканбыз. Негизи концертти өзүн актайбы чыгымын? Концерт өзүн актайт, албетте. Бирок мен актаса дагы, актабаса дагы ушундай коюшум керек дедим эле. Кудайым буйруду, тилегиме жеттим. Мен кандай элдер аз келеби, көп келеби, мындай ушундай сахна жасайм дедим беле. Жакшы, эл дагы көп келди, сахна дагы сонун болду, мага жакты өзүмө. Концерттин негизи эле түйшүк аябай оор да. Ырдап коюп алып менен андан сырттары аябай түйшүктөр көп да. Мен чогуу дозума өзүм продюсер болуп жүрдүм. Дозума жардам берип жүрдүм колуман келишинче. Анан эң башкысы баягы достун дос экендигин ишиң түшсө билесиң дейт го. Анан ушундай иш болуп атканда анан дозумду бир кишини болсо да бир жагынан жардам тийип калар деп колдон келишинче колдоп чогуу жүрдүм. Анан Кудайым буюрса мен ошол 5-мартта алгачкы жеке концертим берейин деп турам. Канча жылдан бери тилегим кыялып алгачкы түшө кези концерт. Ошондуктан бул концертиме да досторум менен кошо бирге да досторумдун колдоосу менен бирге эле жакшы өтөт деген ойдомун. Кечэнин экинчи бөлүгүн Данияр Эрматов музыканттардын коштоосунда жандуу үн менен баштады. Алгач кечирмени ырын тартуулап, көрүүчүлөрдү концерттин угуна кайтарды. Анын жандуу үн менен ырдаганын уккан көрөрмандары ырчыны коштоп отурушту. Концерттин бул бөлүгүндө ырчы бир кезде хит болгон Артык Саитов менен Сапар Эркебаевдин аткаруусундагы Атагага таттуу ырды аткарып, көрүүчүлөрдүн арасында отурган ата-энесинин жанына барып кучактап, элге тааныштырды. Thank you.
Даниярдын атасы болом. Атым Бурханбек Эрматов. Үч уул, эки кыз тарбияладык. Данияр уулдан эң кичиги. Даниярдын талантын байкаган уулу биринчи, экинчи класстан баштап эле билинген. Ошондон да музыкага кызыгып, ырдап, неме кылып жүргөн. Азыр эми ушул бүгүнкү күндө чоң концертин берип отурат. Кудайга шүгүр, аябай кубанычтабыз. Жакшы келген коноктор, сиздер баарыңыздар тынч болуңуздар. Элдин баласы болсун, элге кызмат кылсын. Ушул балаңыз ырдап чыкканда кандай сезим болду эң алгач сахнага чыкканда? Азыр үйрөнүп калдым. Мурун биринчилер аябай корчумун. Эми эл кандай кабыл алат, кандай болду экен деп ушундай кыжалат болуп балам концерт бербей эле мен бергенде бол ушунчалык өтө уктабай чыгып өтө кыйналат элем. Азыр эми үйрөнүп Кудайыма шүгүр эл колдогонуна кичине өнөр өркүндөп бара бара көнүп калдык балама дагы. Эми дагы иштерине ийгилик каалайм. Андан соң сахнага Чыңгыз Турдубековду чакырып, анын гитарасынын коштоосунда кыргыз элине сиңип калган Рыспай Абдыкадыровдун Издейм сени, Асанкалы Керимбаевдин Сендейм ага аттуу ырларын аткарды. Ошентип Данияр Эрматов 5 саатка созулган жеке концертинин көшөгөсүн Бийлили Чача аттуу ыры менен эксклюзив бийчилер ансамблинин коштоосунда жапты. Мына эми ушул концертти толугу менен жакынкы күндөрү Супер KG порталынын кинозал бөлүмүнөн көрө аласыздар.